Sululuk kurmandıkta talap kılat degen sözdü ar bir ele Kırgızstandık, ar bir telegörçü ukkan bolsa kerek, akırkı jıldarı Kırgızstandık ayımdardın arasında jüzün özgörtüünü kalagandar köyüydü. Alar ayrımdarı косметологтордун жардамын пайдаланса, ayrım ayımdar bet maylардын жардамы менен jüzün özgörtüp келет. Биздин телеканалга бүгүн дал ушундай жүзүн өзгөртүүнү калап, Бишкектеги косметологиялык клиникалардын бирине барып, бирок операция ийгиликсиз болуп калганын айткан Асель Корчиева аттуу карманыбыз келип турат. Саламатсызбы? Сиз ушул окуянын чоо жайын айтып берсеңиз, кандайча болгон, эмне үчүн ал кызматты колдонууну каалагансыз? Бул кайсыл жылы болгон? 2000 ушу жылдын эле аягы, получается 2000 22-жылдын башы. 2021 дин аягы. Аягы болчу. Мен ал кыз менен через Instagram аркылуу анын баракчасына кирген болчумун. Сиз косметологтун? Косметологтун. Мен баягы өзүмдү бир аз эле баягы объем берейин деп эле ал менен баягы издеп баягы сүйлөшкөн болчумун. Ал кыз инстаграмында вроде бы как бы жакшы эле мындай неме болчу да, немеси работасы дагы, работалары аябай идеальный, прям жакшы көрүнгөн да, и отзывтар дагы вроде бы нормальный болчу да. Мен ошо менен телефондо сүйлөштүм. Ушундай биринчи өзүм жасатайын дедим эле, ушундай ботекс кылайын дедим эле, это возможно десем, да, конечно, возможно деген, бирок өзүнүн адресин баягы Орскийде айткан эмес, биринчиде Көкжар деген да, Көкжар деп анан хорошо деп, ошондон кийин мен көпкө чейин ойлондум, жасатсамбы, жасатпасамбы депчи. Где-то ошондон кийин 2 айга чейин ойлонуп, анан 1 январда ладно, мейличи деп жасаттым да, вернее, бардым. Барсам сиз барганда ошондо Көкжардагы салонду айтты дедиңиз, э? Ошол жака бардыңыз. Биринчи да, ошентти, андан кийин уже мына барам дегенде уже запись кылгандан кийин айтты да, жок, мен азыр ал Көкжардан кетип калдым. Ал Көкжар ремонт дедиби, ушундай бир нерсени айтты да. А макул дедим, если аякта бир тоже бир кыз бар болчу, актриса тоже, анын атын айтып эле коеюн. Ал өзүнүн инстаграмында да жүрүптүр, если ал дагы жасалса, значит уверенно эле болуш керек деп ошака бара бердим. Хорошо деп. Автоуна утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой отиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте билеттериң канчалык көп болсо мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra 100 iPhone. Мой о, утушоңой. Сиз ошондо Көкжарга эмес, кайсыл жака чакырды? Орскийге, Фрунзе Плюстун жанында радиозил бар. Радиозилдин 2-нчи этажына чакырды. Мен бардым, барсам всё стерильно, прям таза, жакшы эле экен. Биринчи кирип байкаганымда анан жакшы эле экен, мейли деп жасаттым. Бирок жасатканда оозумду 0,5 ботекс кылам деген, бирок ал туруп алды да 0,5 вообще билинбей калат деп, а мен как-то анча көп кылдыргым келген жок, 0,5 деп туруп алдым десем, жок, сага вообще билинбейт. Эми 0,5 уже өзүңдүн оозуң менен неметип калат, но если бир кылсаң бир аз эле объем болот деген да, макул дедим. Ошо биринчи размердеги менен 0,5 размердин акчасында да айырма болот экенбиз? Да, айырма половина на половина да получается, если 0,5 бир 2 болсо, жок, да, 2 болсо, неме болсо, бир болсо где то 2,5, 2,9 болот да. 2900 сом, э? Да, 2900 сом болот. Ошондо сиз кайсынысын жасаттыңыз? 2900 жасаттым да. Бул биринчи размердеги остун. Биринчи размердеги. Анан вроде бы кеттим, кеткенден кийин баары жакшы эле болду. Анан ошо маалда жасап атканда мен консультация алдым. Вроде бы баары эле бар экен, өзү айтып калды. Эмне дагы эмне кыласыңар десем, липосакция деди, это ичтеги жырларды алып, короче, ушундайларды жасайт экен. Анан липосакция, анан блефопластика, сингапурия, ушуларды айтты да.
липосакция жана ичтеги жырларды чыгарат экен да, ну деп айтат, но мен өзүм деле көрбөкмүн. Анан Сингапур эрте жанагы тоже көздү вроде бы кесип жырларды алабы, ушундай эле да. Сурмасын чыгарат ошо. Да, сурмасын чыгарат да ушундай. Анан мен ошо менен консультация алганда айтты, хорошо деди. Мен могу жерди бир аз эле тарттырайын дегем да. Муну мен баягы айве семиргенден кийин бул жерим баягы бир аз түшүп калгандыктан мен бул жерди бир аз эле тарттырайын дегем. Жүзүңүздү, бетиңизди тарттырайын дедиңиз. Ошону тарттырайын дедим. Сурадым, кандай болот, ницевой кандай болот, мен кандай кылсам болот деп биринчи өзүнөн консультация алдым. Десем ал айтты, 15 000 жасайм. Кожаны как мындай билинер билинбес кылып кесем деди. Мен ошо кожаны кесем дегенде мен түшүндүм, баягы Сингапуриядан кесип немени алат да, как бы жырларды алып кетко ошондой депчи. Но аны айткан жок, мындай кожаңды кесип алам деп мага такыр сөз берген жок да. Мен майды эле мындай эле жанагы Сингапурия кылып эле майды эле алып, типа кайра эле Сингапурияда кылып мынтип тарттырып, ну азыр өндүккөн неме деп коет жанагы, азыр андайлар толтура да, типа ошондой эле элестеткем да. Но макул дедим, канча болот десем 15 000 деди. А мен 15 000 ойлодум. Мен до этого хирургка барып өзүм ал неме жакта айтып эле коеюн консультация алгам. Хирургка барып тоже могу жерде висячий чоо кандай кылсам болот дегенде ал айткан, кожаны кесип ушундай кылыпчы, ну как хирургический жасап беребиз где то 1000 доллар деп айткан. Аны точно билем да. Анан ойлоп туруп мен еще 40 чыга электе эле не хотела да, эми кожамды кестиргим келген жок да, 40 чыга элек жатып эле кожамды кестирип мени зачем мага это надо, тем более ошончо акчага деп, ладно 40 чыкканда жасайм деп кетип калгам. Анан 15 000 дегенде ошону ойлондум да. А Сингапурия типа ницевой, ну там жиптерди тарттырып эле ошондой эле бир нерсени жасайт экен деп ойлогом действительно. Анан ошо менен договорду биринде түздүк. Биринен кийин мен 23'üne чейин аябай ойлондум да. Ну где-то көпкө чейин 1 январда түзүп атасыздар ошондо. 1 январда түзүп атабыз. Анан мен 23'üne чейин аябай надо, не надо деп жүрдүм да. Анан ладно деп 23'ünde келдим. 15 000. По-моему, мен ошо маалда еще где-то 4 000 жетпей калды. 4 000 жетпей калды. Я должна буду деп мен өзүм паспортумду коюп ошондо ал кеткен болчумун. И ошондо 23'ünde барганда баштады. Обезболивающий кылып, анан жаткырып ошо бул жерим обезболивающий кылганда баягы мен эми я же не чувствую, чего там кесип атабы. Сингапурияны да жасаганда баягы билинбейт да, 2 саат деле кетет, ушундай эле да. А мен тоже не знала. Анан бирок да бир кожа бул жагымды бүтүп и там этот чашкага менин кожамды уже кесиптир где-то 2 сантиметров на канча сантиметр длинасын билбейм, ошол сантиметр кесилиптир. Анан карап баягы өзүмдүн кожомду карап, бул менин кожомбу, сен менин кожомду кестиңби дедим. Наргиза менин кожомун десем, мен еще уже башым айланып уже баягы өзүм башкача боло баштадым да. Уже бирөөнү кескенден кийин тиги кожаны көргөндөн кийин вообще ошо мындай эс мас болуп эле это чего такое деп өзүм мээмди жыйналба калдым да. Анан ты этот у меня кожамды кесипсиң го, это возможно за 15 000 дедим да, 15 000 ушундай возможнобу кескенге деп айттым. Десем ал дагы туруп да, а чего ты хотела, я же сказала деди. Ты мне сказала просто как мындай эле неме кылат, укол сайып майдалат да, и мындай эле ну чтоб кожаңды кесип алам деп подробности она мне не говорила, мага вообще айткан эмес она. Анан макул дедим, уже мен калчылай баштадым. Экинчиси меники могу заживление аябай долгий болду, может чочуп калганга кожа не знаю да. Экинчисин баштады, экинчиси деле ошондой, ошондо общий 5 саат кетти. Ладно деп анан үйгө бардым. Үйгө барсам уже таксиден эле мен жаман боло баштадым. Жаман болуп башым айланып уже кускум келип
кыйналып үйгө араң жеттим. Үйгө араң жетсем жолдошум тосуп алды. Ага бирок башында согласие мен. Мен баягы бир нерсени кыларда бар жолдошум менен кеңешем да. Анан айтты жолдошума тулан, улан мен моу жерди бир аз эле мындай эле тарттырам деп. Ал деле ошондой эле мындай эле жөн эле жип мен мындай эле тарттырат экен. Мен ошондо кылайын деп. Но акчаны, конечно, андай нерсеге мен күйөмдүкүн жумшабайм да. Мен баягы өзүмдүкүнөн эле, баягы өзүм иштеген акчаман эле жумшайм. Андай нерсени күйөөмөн албайм. Анан улан айтып калды: "Ладно, өзүң бил кандай кылам" десең, мен эми сен өзүң ишиң деди. Анан ошо мен кирип барганда, мындай бинт менен кирип барганда, биринчи жолдошум түшүнгөн жок. Э бул эмне деп, эй бетиң эмне? Баягы купку болуп калдым да, эмне бетиң купку? Эмнеге мындай бас больницага дей баштады. Анан жок, мен жата турайынчы дедим десем, макул деди. Анан улам аңдып келип, ишинип карап атты да, что-то не то деп. Анан түшүндүр деди. А мен түшүндүргөнгө мындай уже неме уже невозможно болуп калды да, өзүм өлөйүн деп атсам. Анан айтты: "Могу номерди набирай" дедим. Уланга жолдошума. Ал набирайт деди. Мен айттым: "Наргиза, мен ошо мага жасаган кызга чалдым. Наргиза, у меня хуже" дедим. "Азыр вообще башым тегеренип атат. Что ты со мной сделала?" деп айттым. "Мен больницага барышым керек" дедим. Десем: "Ой, ничего, пройдет, это наркоздон тарап атасың, жалакай болуп, улам эле чала бербей да, жаза бербей да" деди. "Ладно, хорошо" дедим. Где-то 2 саат. 2 саат вообще уже монтып, уже кыйналып баштадым. Кайра чалдым. "Вообще что-нибудь сделай. Бирдеме кыл" дедим. "Мен уже өлүп калам, либо азыр бирдеме болом, уже не могу" дедим. "Ответственность все-таки на тебя лежит" дедим, да. "Я жакшы болоюн, мы еще с тобой поговорим" дедим. Десем: "Анда кетан ал ич, обезболивающий" деди. Анан обработканы кандай кылам десем, там этот физраствор или что-то там жазып берди да, ошо менен эле обработка кыл деди. "Ладно, хорошо" дедим. Ошо күнү мага до этого жасап атканда: "Ой, бир сааттан кийин сен жумушка чыга берсең болот" деди. Жумушка эмес, мен даже чөчөктөн тура албай калдым. Ошо менен я иштеп аткан жумушумду дагы баягы тыштадым да. Анан ошондон кийин 15 күн болду. 15 күндө меники заявление болгон жок. Анан 20 күн болду. 15 күннүн ичинде меники получается могу кулагым ажырап кетти. Потому что кийин эмнеге ажырады деп билсем, могу богу сторонадан көйрөк алып коюптур да. Кожаны. Потому что азыр даже мен монтип турганда даже заметно да, то что где мындай сильно туго тартып койгон да, сильно могу жерден кожаны көйрөк алып койгон да. Анан ошондо мен жол ошондо жаңы эле перевязкамды чечип, эми уже жолко өтөм деп баягы жолок менен монтип тартып кийгенде действительно эмем шовтор чыгып кеткен да. Анткени тиккен жерлерин жиптери. Анткени мен уже заживление болду деп катуу тартып алгам. Действительно анын баягы платокту мындай кылып туруп, мен шрамды жабам деп мындай катуу тартып кийгенде и бир жиби мындайынан ыдырап чыгып кеткен да. Ошондо баягы жибим чыгып кеткен болчу да. Кан кетти беле ошондо? Да, сразу эле кан кетти. Сразу эле кан кетти. Ай деген боюнча туруп калдым да. А бул жагы уже жипти алыш керек болчу. Бул жагын мен уже айткан болчумун да. Уже жок, ошо жерде экөөнү уже алыш керек болчу, но бул жерди да бир аз кое турайын деп аткам да. Анан бул жерди ала бер деп уже чалган болчумун. Чалсам: "Ой, немножко походи", анан алам деди да. Анан макул дедим. Анан ошо менен бул жерим чыгып кеткенден кийин чалдым. "Наргиза, у меня ушинтип чыгып кетти. Эмне алыш керек?" Так келип "Теперь эл этот мен эртең офисиңе барайын. Сен кайра тигип бере аласыңбы" дедим. Десем: "Ой, ал багы шутка катары көрдү, или мени как заманивать этиш керек" деди. Анткени андан мурун эле уже ырылдашып атканбыз да, "Сен менин кожамды кесип салып" деп, короче, смстерди жазып аткам. Анан андан кийин эле мага: "Ой, заживет, ой, 3 күндөн кийин барам" деп ишенген жок. А я потом фотку отправила. "Мына, ишенбесең" десем: "Ой, что ты сделала" деди. "Эмне кылдың" деди. Дегенде
Шовун чыгып кетти. Давай, короче, батрак кел дедим. Десем анан: "Да ты шо? Реально что ли? Блин, да ойлошун калды." Анан ошо менен: "Нет, я сейчас анда да кайтты. Нет, сейчас азыр мен бара албайм, мен көлдөмүн." Белки сөздүн бири мунуку көл болчу да. Анан макул дедим, кел албасан хорошо дедим. Давай тогда. Где-то если ошо күнү мен пятница точно, пятница чалгам, ал понедельник келем деди. А понедельник даже өзү келген жок. Ученицасын жөнөттү. Ученицасы келип, ошондо мен чалдым, эмне келдиңби? Давай что-нибудь сделай, бирдеме кыл дедим. Десем хорошо деди да, анан ученицасы тийип берди да. Типа салондун, типа салондо эле да, эми салон эле да. И ошо жерге эле кушеткага жаткызып, ошо тикти да. Тиккенде эле бул жеримди алды. Ошо тиккени азыр айтам, качан тигилди? Ну ладно, бир марттабы. Бул экинчи жолу кайда сиздикин тигип беришип атат, бир кулагымды экинчи жолу тигип берип атат. И ошол жип до сих пор жарымы түшкөн, жарымы алына элек. Мен всякий чалып неме кылдым да, жипти алгыла, у меня уже невозможно деп. Азыр мой жерим мисалы уже заметно, что ириңдеп атат. На мындай жазып атам, тиктоктон жазып атам, вообще жооп бербейт. Анан бир күн тиктоктон көрүп калдым, тоже Оскийден деп эжем жөнөтүп калды: "Эй Аселя, ты че, сен кимге бардың эле? Случайно Могузга барган жок белең?" деп ссылкасын жөнөттү. Я так посмотрел, реально ошо кыз Наргиза да. А там этот стерильно, иштекеси жок, медобразование. Когда мага жасап атканда медобразованием бар деп дипломун көрсөтүп, мунусун көрсөтүп аткан. Анан текшерүү келгенде стерильный иштеке жок. Короче, там все кошмар, бардак и немен баарын көрсөтүп атат да. То что медобразованиясы жок экенин мен ошо тиктоктон байкадым. Видеодон көрүп калдым. Ошо видеодон көрүп калдым да. Анан ага чейин мен чалып чала болгом да, потому что биринчиден мой жипти ал, экинчиден мен ушундай чоң шрам калды деп көрсөтөйүн дегем. Хотела встретиться, жолугайын дегем, болбой койду да. Такыр эле ой көлдөмүн, ой жактан бияктан деп такыр келбей койду да ошо кызчы. А ошого чейин мен 6 ай күттүм. 6 ай күтүп, ошо 7-чи ай караганда мен августтун 25-инде жаздым заявление. Ушу шрам үчүн багы, ушу нерсе үчүн мени көп жумуштан багы кетиришке туура келди да. Потому что кетирип салышты да. Мындайча айтканда, сен баягы эл менен иштешесиң, багы жүзүң тоже важно дегендей эле мындай. Баягы прямой бетке айтпаса дагы мындай подпольно акырын айткандар болду да. 2-3 жерден ушундай нерсе уктум. И даже азыр баягы жумушка сүйлөшкөндө дагы мен как-то уже неме кылам да, көптөрү прям явно эле бетке эле: "Сиз алдыңыз шрамды жабып, даже немеге баягы платок табыңыз или бирдеме кийиңиз, бул шрам көрүнбөсүн" деп даже келгилер. Эмне оорубу же эмне оорубу деп да сурагандар бар да. Дагы чочуп сурагандар бар. Анарбы, аябай башкача экен депчи. Анан ошондой вопрос келгенде эле мен баягы өзүмдү жаман сезе берем дагы. Анан баягы уже жасаган кишини баягы уже өлү жек көрүп ишинип баштайм да. Мен ошо Ош базардан, именно ошо Оскийден өзүмдү жүзүмдү баягы тарттырам деп, суулуу болом деп баягы ошондо баягы ошондон мен жапа чегип калдым да. Именно ошо Оскийден жапа чегип калдым. И башка кыздарга дагы совет берет элем: ушундай жерден алыс болуп, баягы ушундай жерге барбаганга аракет кылгыла. Биз бул окуя боюнча карманыбыз айыптап жаткан сулуулук кызматын көрсөткөн адам менен байланышып, мындайча жооп ала алдык.
просто мне сказали, что вообще пока вот здесь никаких этих не надо, как че? Качан бюдет тырго? Ой, не знаю даже, вот она написала заявление, экспертизу, что там ждут они. Анда ушунда азырдай эремес экенсиз да? Да, потом. Макул, рахмат. Биздин телеканал аталган окуянын мындан аркы өнүгүшү менен кабардар кылып турат.